Қаланың Борбордук Ленин көчөсүндөгү буга чейинки унаа тыгыны жөө жүргүнчүлөрдүн жолду кесип өткөн көрүнүшү бир топ эле эреже бузууга барабар эле. Жөө адамдардын коопсуздугу үчүн курулган жаңы көпүрө айдоочуларга жеңилдик жаратты. Кудайга шүгүр, пробка деген нерсе жок болду. Мына адамдардын өзүнө жакшы болду. Адамдар түшүнсө, если эми түшүнүшөт. Мына эмне себептен пробка жок болду. Онундай мостторду кылган эми түшүнүшсө керек адамдар. Чоң жолдун эки тарабынан ары бери өткөн учурда жүргүнчүлөрдү автобус унаа уруп кеткен учурларда кездешкен дешет шаарга келгендер. Мурда машиналарды аралап коркуп өтчүлек. Азыр жакшынакай болуп калды. Таксисттерге кыйын болду да. Мындайынан мисалы үчүн адам алып келебиз да баардыгыбызчы. Адамдарды алып келебиз, мына алып келгенче бирден адамыбыз түшүп кетти да баардыгыбыздынчы. Проблемаларды ушинтип өзү решат кылып койсо болот экен, мына бир күндө эле тууралап коюшту, туурабы? Жол эрежесин бузуулар кайталанмасы үчүн жолду кесип өткөн жерлер темир тосмолор менен бекитилүүдө. Шаардык мэрия тарабынан пландалган ишмерчемдер бүгүнкү күнү максатына жетти. Жолдогу тартип өз нугунда жүрүүсүн негиз кылган жол сакчылары да четте карап турбайт. Мурда пешеходный дорожка менен өтпөй эле ошо жолду кесип өтүп эле жол кырсыктарынан учурап туруп, кийинки учурларда көбүнчөсүн айдоочуну күнөөлөп, ушул жерде көп эле ушу материальный же болбосо адам урунуп алган күндөрү көп эле катташкан бу жерде. Толук түшүндүрүү иш боюнча иштеп атабыз. Эгерде биздин ошол эрежебиз толук кандуу ишке кирип кетсе, биздин Жалал Абад шаарыга биз ишенебиз, чындыгында таза шаар болот, жашыл шаар болот, көрктүү шаар болот. Шаар ичинде эле расмий каттоодо турган унаалардын саны 11 миңге чукул. Ал эми күнүгө башка район шаарлардан келген унаалар 4 миңди түзөт. Автоунаалар буга чейин жол четине токтотулуп тыгын жаратып келсе, эми аларды тиешелүү жайларга жайгаштыруу жагы да каралууда. Байгаздыр Айымкулов, Осмон Аламсадыров, Коомдук биринчи канал, Жалал Абад облусу.